Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мынакей, экранда турган, сиздер издеген кунажын сатууга чыгып жатат. Таза швиц породасындагы, мына, ак кулак, жаш, момундай болгон бир эле баш. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар, маалымат берет. Мынакей, желиндерин дагы көрсөңүздөр. Булар негизи швицтер сүт жана эт багытындагы. Ушундайлардан издегендер болсо, көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бул кунажындын адреси Чүй облусу, Беловодский, Петровкада. Доставкаларын ойлонбой чалсаңыздар болот, доставкаларын уюштуруп берет. Ээси маалымат берет, толук көрүңүздөр. Баасын түшүрүп берет, туугандар, сүйлөшүү жолу бар. Чалып байланышыңыздар, экранда ээсинин номери турат. Ушундайдан издегендер болсо, чалыңыздар. Болгону бир баш, жетишип калыңыздар, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Ассалам алейкум, жамаат! Ушул таза швиц сатылат. 1 жаш 1 айлык, бою 1,30га жакын, 1,29 чыгып атат. Энеси аябай чоң, сүттүү уй, сүт багытындагы швиц. Мына, желиндерин көрсөңөр болот. Аябай таза, бою да чоң. Баасы 190 000. Таза швиц.